Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кеч каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн 2021-жыл, апта күнгө жекшемби, 21-ноябрь болуп калды. Биз Оштогу Жапалак унаа базарында турабыз. Кезекте эле сиздерге Нексияларды көрсөтөйүк. Нексиялардын баалары бүгүнкү күндө кандай болуп калды, арзандадыбы же кымбаттадыбы, ошолорду бир катар сиздерге көрсөтөйүк. Нексия бааларын сиздерге аралаштырып көрсөтө берейик. Бул жерде көк түстөгү Нексия турат, 2011-жылы чыгарылган экен, 1,5 объем, 7,8 расход, 155 000 сом дейт. 508 менен 63 13 13 телефондон аласыздар. Нексияны алалы ушундай. Көрдүңүздөрбү? Биз кийинки ээси бар, баасы бар Нексияларды сиздерге көрсөтө берейик. Нексия 1, ак түстө, 2004-жылы чыгарылган, 1,5 объем, баасы 155 000 сом. 704 менен 94 41 14 телефон номеруна чаласыздар. Дөңгөлөктөрүнүн абалы, ички салон, электростекло пайдаланып экен, төрт айнеги тең. Нексиянын абалы ушундай, ак түстөгү Нексия жакшы экен. Жалал Абад регионуна катталган экен номери. Ак түстө Нексия 1, 2002-жылы чыгарылган, 1,5 объем, 7,8 расход, баасыны 180 000 сом дейт. Газ, бензин экен. 704 менен 66 56 12 телефон номеруна чаласыздар. Чехолдору бар экен, кийгизип коюптур. Төрт айнеги тең, электростекло пайдаланып экен. Дөңгөлөктөрү зимний, жакшы дөңгөлөктөр деген. Бул газдын трубасы экен, куюла турган жери. 140 000 экен. Нексия 1, 08 регионуна катталыптыр, 2006-жылы чыгарылган. Үстүндө рагалар бар экен. 1,6 объем, 6,7 расход, 140 000 сом. 775 менен 20 97 93. Ички салонду көрсөңүздөр, дөңгөлөктөрү зимний, жакшы дөңгөлөктөр деген. Иштебей калган печкаларды чыгарбай туруп ордунда тазалап. Дагы бир Нексия 2, алтын цвет экен, 2010-жылы чыгарылган, 1,6 объем, 6,7 расход, 180 000 сом дейт. 72 менен 00 03 94 телефон номеруна чаласыздар же болбосо астыңкы телефон номерге чалсаңыздар болот. Көрдүңүздөрбү, ошо Нексия 2. Ички салонду көрсөтсөк, гидравликабы? Гидравлик экен, кожаный чехолдор экен. Салондору жакшы. Боло турган баасы канча болот, ака? 140 000 сом. Ош деле болобу? Алай да болот. Алай да болот экен, алай да болот дейт. Келишип сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Нексия 1, жылы 96, 1,5 объем экен, 8 сом расход, 770 менен 12 13 94кө чаласыздар. Баасы 160 000 сом. Силерденби Нексия? Жок. Наркы силердикиби? Пулу канча? 200. 200 000бү? Юбкаларын жасаган окшойт. Юбкалары зор экен. Кайсы канал? Тездик кежи каналы. Тездик кежи каналы. Титан дискаларын деген. Силеркинде тартайыкпы? Дагы бир Нексия 1, зимний дөңгөлөктөр экен. Баасы канча? 200 000бү? 200 000 сом сурап атыптыр Нексияга. Ички салонду көрсөңүздөр, атайын эки четинде ушундай колонкадан жасатып койдуруптур кошумча. Ички салондор жакшы, сиденьялар таза, баары таза экен. Каякта болот машина? Ошто элеби? Өзгөндө болот экен, а? Нексия таза, серебриз, күмүш цветте. 2006-жылы чыгарылган, 1.5 объем, 6-7 расход, 77 менен 58 29 09 телефон номеруна чалып байланышсаңыздар болот. Жакшы нерсе экен. Ланосту да көрүп коюңуздар, орус регионуна катталган экен, күмүш цветте, 2008-жылы чыгарылган, 1.5 объем, 8 расход, 558 менен 49 24 92 чаласыздар. Пулу канча экен, аке? 110. 110 000 сом. Варианттар барбы? Варианттарын сүйлөшөбүз дейт. Ички салонду карап көрүңүздөр, электростеклоподъём деген. Ар жагдан көрсөңүздөр. Номери кандай болот? Номери алып берет экен. Нексия 2, 2008-жылы чыгарылган, гидравлика дейт, электропакет, 1.6 объемдуу экен, 7 расход, 180 000 сом сурап атыптыр. 708 менен 39 19 71 телефон номеруна чалыңыздар. Ошондуктан милиция кызматкерлери эскертет: автоунааны вариантка берүүдө жана вариантка алууда өзүңүздөргө сак болуңуздар.